بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу биздин жалпы угармандар, Кудай Таалам баардыгыңыздарга күнүңүздү кушубак кылсын, тилектердин баардыгын тегиз кабыл кылган болсун. Урматтуу бир туугандар, биз түз эфирдебиз, биздин байланыш телефондорубуз 0312-68-06-06 жана биздин WhatsApp номерубуз 0552-68-06-06 бизди 24 ТВ-дан ошондой эле Марал FM'нин Facebook баракчасынан түз эфирден көрсөңүз болот жана Насаат Медиа Instagram'дан түз эфирден көрүп жана эртең Насаат Медианын Facebook баракчасынан YouTube'дан дагы бизди бизге назар салсаңыздар болот. Адаттагыдай биздин сабагыбыз бүгүн урматтуу бир туугандар Рисалатул Мустаршидин аттуу китептен улантабыз. Айтат: Бисмиллахир Рахманир Рахим ва ла тадаил мукафаата биссанаи. Жакшылыкты ыраазылыксыз калтырба дейт. Сага бирөө жакшылык кыла турган болсо, ошого жакшы сыйлык бермейинче аны калтырба дейт. Эгерде сага бирөө жакшылык кылса, анда жакшылыксыз калтырба. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Мен санаа алейкум маруфан факафиуху". Кимдир бирөө силерге жакшылык кылса, факафиуху, ага өзүнө жараша сый бергиле, сый көрсөткүлө. فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له. Эгер аны сыйлай турган, ага бере турган нерсе таппай кала турган болсоңор, анда дуа кылгыл ага акысына. Хатта тарау аннакум кад кафаатумуху, ошол дуа кылып олтуруп, анын акысын бердим дегенге чейин. Узак дуа кылгыла, ошол акысына кутулдум го дегенге чейин дуа кылгыла дейт. Бул элибизде, салтыбызда бар маселе. Илгери мынагы мүнүшкөрлөр, тиги саяпкерлер, жанагыдай бир күлүк аттаптап чыгып калса, же болбосо кушу деген тигинде калтар түлк алып калса, ошону деген жанагыдай сууга кылып байларга барып берсе, анан байлар ошого жараша жанагыдай бир аны ырыскы берип, буудай берип, ун берип, байлар түлүк ат берип, мына ошентип узаткан, ошол жанагыдай бар нерсе, бул ошо шариаттагы бар нерселердин бири. Ошондуктан кимдир бирөө жакшылык кылган болсо, ошол жакшылыгына жакшылык менен жооп кайтарыш керек. Бул ар бир адамдын иши, урматтуу бир тууганым. Жакшылыкка жакшылык ар адамдын иши, ал эми жамандыкка жакшылык эр адамдын иши деген кеп бар, урматтуу бир туугандар. Фэллем тактир фабит дуа, эгерде жакшылыкка жакшылык менен жооп бере албасаң, анда ага дуа менен жооп бер. Ага эмне Аллах ыраазы болсун, рахмат деп жана башка дуалар айтканың эмне жакшы болот деген маани, урматтуу бир туугандар, келип чыгат. Азирети Абу Ханифа устазы Хаммадка кандай дуа кылган? Анткени ал илим берген, берген илимин акысына өмүр өткөнчө дуа кылды. Азирет Абу Юсуф устаз Абу Ханифага кандай дуа кылды? Имам Ахмад устаз Шафиге кандай дуа кылды? Урматтуу бир туугандар, ошон үчүн эмне ошол жок дегенде дуа менен дагы карыздан кутулуп турганыбыз жакшы болот. Ва арыз анил жухал, надан адамдар болот. Илими жок, билими жок, маданияты жок, надан адамдар болот. Акылеси бар, бирок деген надан, түйүнөн нар жагынан бир мындай бир булганыч болуп калган, ошолордон жүз үйрү дейт. Алар менен сүйлөшүп, сухбатташып болуп, алар келип ызы чугула турган болсо, алардан алыс кач дейт. Ошон үчүн акмак менен айтышпа. Акмак менен айтышсаң, адамдар өкөңөрдүн кимиң эрди акмак экениңерди билбей калбасын дейт. Ошон үчүн акмак менен айтыштын кереги жок, алар ташташ керек, алар ошентип барып барып өзү менен өзү жок болот. Вахлюм ани суфаха, акыл ээси аздар менен токтоолукта бол. Аларга деген тамашаласаң, же болбосо дос боло калсаң, башка болсоң, анда булар деген аны көтөрө алышпайт. Ошондуктан акыл ээси адамдар менен, аз адамдар менен токтоолукта болуп, аларга деген мындай бир үстүртө мамиле кылыш керек. Анткени дос болуп, тең туш болуп, же болбосо аларга жайдары боло турган болсоң, анда булар саңа мисалы үчүн өзү тең туш кылып алышты толтурду мүмкүн. Вашавир фи Америка аллазина яхшауна Аллах. Жана ишиңди, боло турган жумушуңду, аткара турган иштериңди машвара кылып, кеңешмеге сала турган болсоң, Кудайдан корккондордон сураш керек. Мына боюмдагы баланы алдырсам болобу, болбойбу, же болбосом мисалы үчүн орозо кармасам болобу, болбойбу деген доктурлардан кеңеш сураганда, бардыгы эле доктурдан сураганга болбойт, балким Кудайдан корко турган такыба болгон доктурлардан сураш керек, урматтуу бир туугандар. Ошондой эле илим маселесине келгенде, бардыгы эле молдодон эмес, балким Кудайдан корккот делген молдолордон сураш керек. Анткени Кудайдан коркпогон сенден деле коркпойт, сага деле коркпой туруп каалаган нерсени ушул шарият деп айтып кое бериши толук түрдө мүмкүн. Вансур ахака мазлуман,
Бир тууганын, мусулман бир тууганын, диндеш бир тууганын, аталаш бир тууганын, кандаш жандаш бир тууганын мазлум болуп аткан болсо, ал жабыр тартып, ага башка бирлер кордук көрсөтүп аткан болсо, ага жардам бер. Албетте жардам беришке урматтуу бир тууганым, мусулман бир тууган мазлум болгон болсо, ага жардам бер, мусулманын мойнундагы милдети. Варуддаху илал хакки ин кана залиман. Эми сенин бир тууганың залым болуп турган болсочу, мазлум эмес, залым болуп турат. Ал башкаларга зулум көрсөтүүчү, жабыр берүүчү болуп турган болсо, аны акыйкаттын жолуна сал дейт. Демек, залым болуп аткандарга дагы жардам бериш керек, ал аларды акыйкат жолуна салуу менен, мазлум болгондорго алардын башындагы зулумдукту көтөрүүгө жардам берүү менен жардам берген болуп эсептелебиз. Вабдуллаху хаккаху минка ва ла туталибху би хаккика минху. Бир тууганыңа анын акысына толук түрдө бер, бирок сен андан өз акыңды талап кылууга кереги жок дейт. Мисалы үчүн мусулманды мусулманга, бир тууганды бир тууганга, кошунан кошуна акысы барго, ошондо кошунан акысын толук бериш керек. Бир тууган акысын толук бериш керек, бирок өзүң ошолордон ушул акыла талап кылба. Алар берсе жакшы, бирок сен талап кылба дейт. Дин үчүн үйрөтөт бизге урматтуу бир тууганым. Досуңа достук акысын бер, бирок достук акыңды талап кылба. Коңшуңа коңшулук акыңды, бирок коңшулук акыңды талап кылба. Ал кылса жакшы, бирок ошону бербейт экен. Акым бар да, мен акым бар да деп ушинтип адамдар тим эле адамды кыйнап кекиртеден буй турган болот. Жок, акыны талап кылуу бул дагы ошол мындай бир өтө эле терең иймандын катарына кошулунбайт. Акым бар деген сөз урматтуу бир тууган, акыңды бергенди бил, бирок сураганды келгенде унчукпай кал деген маани. Берсе кабыл кыл, бирок өз акыңды сураба. Мына ошол тарыйкаттын, тасавуфтун жолдорунан. Акысы бар десе эле ошону сүннөт мустахаб экенди билип алган кээ бир эс жоктор арадан чыгып калат урматтуу бир туугандар. Ваяссир алал гарими, карыздар болуп калган адамга жеңилдик кыл дейт. Мисалы үчүн сенден 1000 сом карыз алган, 500 сомун төлөдү, башка акырын төлөй албай калды, ошону кечип жибер. Же бир аз туруп берди, эгер кеч калып кала турган болсо, айтор карыз алган адам жыргаанын карыз алган жери жок, аны кечирип жиберген жакшы болот. Ал эмес, ислам банктарына атайын колдоо катары түзүлгөн шарият стандарттарында дагы мына ушунда эгерде банк карыз алган адамдарга эгер каалай турган болсо жеңилдетип ошол карыздын кээ бир бөлүгүнөн кечип жиберсе болот деген ушундай бир бөлүмү кошулунган. Ал ошол жанагы стандарттардын жазылынган институттун төрагасы бул Мухаммад Такый Усмани, Пакистан деген чоң үлкөн аалым. Варфук бил армалати вал ятими. Жетимдерге жана жесирлерге жумшак мамиле кыл. Алардын көңүлү сынык. Жетимдин атасы жок, жесирдин эри жок, эри өлүп калган тул катын. Мына ошолордун дагы көңүлүн алыш керек, аларга жумшак мамиле кылыш керек урматтуу бир туугандар. Алар сен жетимсин, колуңа эмне келет деп башка кылып кагып силкип, ага заар чачкан менен ал дагы эртең чоңоет. Ошон үчүн өксүк болуп калбаш керек. Ошол өксүк ошо өсүп олтуруп, кийин башка бирөөгө чыгат сөзсүз түрдө. Сен бирөөгө бир нерсе айттыңбы, жаман нерсе капа кылдыңбы, ал башка бирөөгө отуруп, бир күн болбосо бир күн, балким сен каарыганда сенин өзүңө кайра келип тиет урматтуу бир тууганым. Топту каттуу тепсең, дубалга каттуу тийип кайра топ келгенде эле ошондой эле сенин кылган жамандыгың айланып туруп сага же өзүңө же балдарыңа же атенеңе келип тийип калышы толук түрдө мүмкүн. Вакрими сабирина минал фукара. Жардылардын, муктаж адамдардын сабырдууларын урмат сый кыл дейт. Анткени кээ бир жакыр адамдар болот, алар суга алак кечке жанталашып сурай бериши мүмкүн. Болсо деле кайра эле. Ал эми кээ бирлер бар, булар сабырдуу. Ошол сабырдууларды урматтагын, сыйлагын. Анткени булар унчукпай турат дагы, билинбей калат. Кээ бир сабырдуулар бар, мына кварталга барса, квартал урушуп коет экен, башка урушуп коет экен дагы, жанагы сугалактардын баары күн помощтун баарын алып кетип калып, мына ошол чыныгы муктаж сабырдуулар калып кетет экен. Демек ошолорго маани бериш керек. Кварталына ишенип коюп турбастан эле ошо менен кошулуп барып, ар бирүүгө кирип барып, сен жазылдыңбы жокпу дегенге чейин барыш керек. Мына интернетте жүрөт. Сөөк тапарып тыштасаң пакетке алып, 2-3 бала келип ошону карап сөөк жеп атат, пакеттеги мусорга тыштаган. Ушу Бишкектин ичинде болгон окуя, кызыл аскердин жогору жагында болгон окуя. Анан барсам дейт, квартирада турган аял дейт, канча күндөн бери эч нерсебиз жок дейт. Илгери китептерде окуганбыз, ушундай болгон экен, Абдуллах ибнул Мубарак Марвази деген ушундай болгон экен деген бар да. Абдуллах ибнул Мубарак Марвази деген улуу аалым ажылыкка кетип атып, урматтуу бир туугандар, анан бизге түнөп калышат. Анан түнөгөн жердин ар жагында мусур бар экен, караса бирөө келип өлүп калган корооз таштап кетет. Корооз өлүп калды, эмне арам өлүп калган, аны таштап кетсе карап турса, нар жактан бир жаш бала чыгат дагы, жана өлүп калган корооздун бутунан сүйрөгөн бойдон кайрадан тиги кварталга, айылга кирип кетет.
Анан Абдуллах бир Мубарак Барвази таң калып калат, бул кандай өлгөн корооз эмне кылат булар эми? Итине салып береби, көрөйүнчү деп аңдып барса, айылдын четинде бир жесир аял жана корозду жууп тазалап, казанга салып пышырып берейин деп атканын көрүп туруп, токтот, сен балдарың арамдан оокат бересиңби дегенде, адалдан бере турган оокатым жоктугун 15 күн болду. Ошол казанды кайнатам, кайнатам, кайнатам жок, бирок шарият уруксат берет, ошон үчүн мен өлгөн арам тоокун этин балдарыма берип атам дегенде, ажылык мага быйыл парз эмес экен, кой барбайм деп туруп, ажылыкка болгон каражатын барын ошолорго берип, ошол жерден кайткан деле турматтуу бир тууганым. Ошон үчүн биздеги байлар кайра кайра умурага барып, анакей кайра кайра ушинтип ойноп күлүп, башка кылып үйлөрдү салып, тойлорду кылып, ушинтип мебелди эки жылда бирден алмаштырып, күнүгө арганда жаңы туфли кийип жүргөндөрдүн баардыгы этият болуш керек. Мына тойлор дагы токтоп калды, бара турган жериң жок, көрсөтө турган жериң жок, ошон үчүн муктаждарга бериш керек. Эшигинен көрүнүп турат, дарбазасынан көрүнүп турат. Урматтуу бир туугандар, келгиле ошентеликпиз, баардыгыбыз мындай бир байларыбыз бай болуп деле, мусулман байлар деле күйгүз ушинтип кайра кайра умурага барып, кайра башкага барып, абыяктагылардын баардын таштап коюп, урматтуу бир туугандар, жок, андай болбош керек. Келгиле колубуздан келишинче ошол муктаждарга жардам берген аракетинде болгонго аракет кылалык. Вархам ахлал балаи минал агния. Ошондой эле байлардын арасынан кээде сыноо тийип калгандар болот. Бай болуп келген бүгүн банкрот болуп калды, бай болуп келген сага муктаж келип калды. Аларды дагы урмат сый кыл, аларга дагы ырайым менен мамиле кыл. Сен байсың деп, биз ушундай болуп калды, булар капиталисттер, байлар деп аларды кагып силкип коркута турган адамдар чыгып калган. Жок, андай кылбаш керек, аларды дагы ырайымын алыш керек. Бай адам эмеспи? Байдын дагы кыйынчылыгы бар, байдын дагы проблемасы бар. Байдыкы байдай, өзү байдын баардыгы өзү банктан карыз. Таза байлар өзү азыр бизде азыр эле болуш керек, бирок баймын дегендин баардыгы ошол эгерде банкта карызын төлөй турган болсо, кийип аткан костюмун көтөрүп чыгып кете турган болсо, кудайга эки ирекет шүгүр окуй турган адамдар көпчүлүгү мына ушундай болуп калган. Уала тахсудан ахадан ала ниаматин. Эгерде Кудай таалам кимдир бирөөгө жакшылык берген болсо, ошого ичкүйдүлүк кылба дейт. Сен өзүңкүнө бар, өзүңдүкүнө шүгүр кыл, башка бирөөнүкүнө ичкүйдүлүк кылба. Өзүңгө бар нерсеге шүгүр кылсаң, Кудайым ошону сага көбөйтүп берет. Демек башка бирөөгө берилинген жакшылыкка ичкүйдүлүк кылбагының. Вала тазкуран ахадан би гыйбатин, вала тазкуранна ахадан би гыйбатин, эч бир адамга гыйбат кылбагын. Артынан сөз сүйлөп, ал мурду мындай, озу мындай. Адам эми тандап ала турган болсо, кебетесин тандап алмак, урматтуу бир тууганым. Адам тандап ала турган болсо, үнүн тандап алмак. Адам тандап алса, улутун тандап алмак, ата энесин тандап алмак. Бирок ата эне тандамак, улут тандамак, үн тандамак, бой тандамак, көз тандамак бул бизден эмес. Ошон үчүн кээ бир адамдар бар, урматтуу бир тууган, адамдын үнүн асылып, боюн асылып, анын кебетесин асылып, анын башкасын асылып ушундай сүйлөгөн. Бул эң төмөнкү класс адамдар. Буларга кошуна дагы болбош керек, жакында жүрбөш керек. Жана аларга саламдар айтпаганга колдон келсе аракет кылыш керек. Васудда ала нафсика баба суи занни би хауфил масала. Кыяматта боло турган суракты эстеп туруп, жаман күмөн кылгандан өзүңдү тос дейт. Жаман күмөн кылуу жаман, урматтуу бир тууган. Ушул уру болсо керек, ушул акбап болсо керек, мына ушул проститутка болсо керек, мына деген коррупционер болсо керек деген жаман күмөндү мындан алыс болуш керек. Анткени кыяматта жаман күмөндө болгондугуң үчүн суракка жооп бересиң. Адамдар дароо айтып эле ушинтип жаманга чыгарып койгон менен кыяматта андагы сурагы, урматтуу бир тууган, хауфал масала, кыяматта суроого жооп берем деп туруп, ошон үчүн башка бирөөлөргө жаман күмөн кылгандан алыс бол дагы. Вафтах баба хусни занни би саати тавили. Жакшылыкка ар бир көргөн нерсеңи буйруп олтуруп, жакшылыкка жабыштырып олтуруп, өзүңө жакшы күмөн эшигин ач дейт. Бирөө менен кетип атса, көчөдө бир аял менен жүрөт дебестен, эжеси менен кетип атыптыр деп, анан байып аткан болсо ушул уурдап байы деместен, бунун бизнеси бар болуш керек деп айт. Айтор ушуга окшогон жакшы күмөндө кылыш керек. Ар бир нерсени жакшы жакка күмөндө кылганга боло турган болсо, анда ошону аткарыш керек. Азирет имам Абу Ханифа радыяллаху анху айтат: эгерде бир адамдын оозунан бир ооз сөз чыкса, ошол сөздүн 90% капырлыкка далалат кылып, 10% мусулманчылыкка далалат кылса, мен аны мусулман деп билет элем. Көрдүңүз, 10 менен 90 карым катнаш болсо дагы, ошону мусулман деп билет элем дейт. Демек, урматтуу бир туугандар, жакшылыкка күмөн кылууга мүмкүн болсо эле, анда жакшылыкка күмөн кылыш керек. А биздики жок, дароо жаманга күмөн кылат. Сен урдап атасың, сен каяктан тыйын алганыңды жеп атканыңды билип атам, анан сен андай мындай деп адамдар айтышат, оозу менен сүйлөп атат. Бирок кыяматта ушунун баардыгына сөзсүз түрдө жооп бере турган урматтуу бир тууганым күн келет. وأغلق باب التمع بالإياس. Адамдардан колундагы дүнүйөсүнө, чөнтөгүндө акчасына, жанын байлыгына же бийлигине үмүт эткенди үмүтсүздүк менен токтот дейт.
үмүтсүздүк кыл. Кудайдан башканын баарынан үмүт кылба, аны токтот. Үмүтсүз боло турган болсоң кудайдан башканын баарына адамдардан үмүт эткен жанагыдай соргоктук үмүт кылуу деген жаман нерсе сенден өзү менен кетет. Бул эң жаман нерсе. Адам баасы арзандап кетет. Адамдын баасы иттен дагы төмөн болуп кетет. Анткени ит кожоюнун колун карап турганда ошентип колун карап жанагы токтоолдун убагындагы беш каман арзыматындай болуп ошол байлардын молдосу болуп байлардын жанындагы жүргөн жигити болуп аларга помощник болуп аларга дагы телохранители болуп тимел ошолордун колун карап жанагыдай эме кылган бул жанагыдай өтө жаман иш жанагы жугунду андып жүргөндөй эле жанагы бир кино бар Сабира Күмүшәлев аткарган ошол жерде бирөө мага ун бер десе унду эмне кыласың сен бул Уркыянык фильминде сен катын ал десе айтат мага ун бер деп атам десе айтат сен ажынын жанагыдай эмесине тойгон жоксуңбу жугундусуна деген сөз болот да граматылык Сабира Күмүшәлев айтайын дегеним ошол жугунду андыгандай болгон бул таптакыр эмне жаман маселе үмүт үзүш керек башкалардын баардыгынан бир гана кудайдан үмүттү кылыш керек вастафтих бабал гына бил канаати ошондой эле канаат кылуу деген керемет сезим менен сен өзүңө байлыктын эшигин ачып ал сен кантип бай болосуң бай бардыгы бар бирок той болгон адам бай эмес балким баарына тойгон адам көңүлү ток адам бай ошон үчүн канаат кылуу деген нерсени жүрөгүңө киргиз ошол аркылуу өзүңө байлардын байы кылып ал деген сөз урматтуу бир тууганым көзүң сынык эмес көкүрөгүң сынык эмес көңүлүң сынык эмес көкүрөгүң толо сенде канияттүүлүк бар сен бай адамсың ошол байдай болуп жүр пайгамбарыбыз алейхисаламдын өзүнүн сөзү бар урматтуу бир туугандар кедей болсо дагы байлардай болуп жүргөн адам бул жакшы адам деген ал эмес мына бул жерде пайгамбарыбыз алейхисаламдын башка бир хадиси бар экен ал хадисте пайгамбарыбыз алейхисаламдан абу дарда рыбаят кылып айтат ма калла ва кафа хайрун мимма касура ва алха дейт имам ахмад рыбаят кылат аз болуп бирок жеткен нерсе жакшыраак көп болуп азырган нерсеге караганда аз болуп сага жеткен нерсе жакшыраак көп болуп сени туура эмес жолго азгырган туура жолдон чыгарган нерседен жакшыраак дейт адам тыйыны көп болгон сайын эмне өзүнчө болуп баштайт өзүнчө мисалы үчүн тамактын түрлөрүн жеп баштайт анан муну жебеш керек анан тигини ичиш керек анан фитнеске барыш керек анан мынты ичиш керек анан мындай кылыш керек анан тигини ичиш керек жайдын күнү көлгө барыш керек анан кышты күнү бияк анан деген сүт ичиш керек ушунун баары көпкөндү ырысы жоктун бир ырысы жоктордун оокат ушунун баары урматтуу бир туугандар ошол жана көп акча болуп көпкөндөн кийин анан деген муну кийимди кийбесе болбойт муну саат тагынбаса болот машинени мындай айдаш керек болот үйдөгү мындай эки жылда бир эме айтор ушуга окшогон жанагы болбогон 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 бок дүйнөнүн баркасынан чуркап алган ошого кул болуп калган адамдардын баардыгы мына ошол той болгон кембагалдар чыныгы адам жүрөгүндө канаат бар адам ошол тойдо ошондуктан пайгамбар алейхисаламдын сөзү бар аз болуп сенин курсагыңы тойгузган сага жетиштүү болгон нерсе жакшыраак көп болуп сени азгырган нерсеге караганда дейт кээ бир алымдар айткан худ мине дунья ма шиэта ва худ мине хамми азафаху дүйнөдөн канча кааласаң ал дейт бирок ошондон бир канча эсе көп ташвишти проблеманы мүшкүлдөр да кабыл ал дейт дүйнөдөн каалаганча ала берсин ага акча тагыбыз жок бирок канча алсаң ошондон канча эсе көбүрөөк проблеманы ал дейт бекеринен алтынат алтын эмес алып тын деген сөз алтынга аралашкандар тынат өлөт мамлекеттин башчыбы премьер министр башка нерсеби өлтүрүшөт анткени алтын ушундай камалат башка болот алып тын деген сөз урматтуу бир тууганым адамдардын баарын тыңдырган нерсе мына ушул алтын ошол жанагыда ашык дөөлөт баш чарбайт деген сөз балким баш чарып ал эмес түрмөгө салып адамдын өзүн өлтүрүп кое тургандыгын азыркы учурда көрүп турабыз кудай таалам шерменде кылбасын ваназих зикраллахи ан изафатил макарихи аллах субханаху ва таалани сүйлөгөндө зикир кылганда жакшы нерселерди кошуп сүйлө жаман нерсени кошуп айтпа мисалы үчүн асман жер жараткан кудай таала десең болот бирок чочколорду жараткан деп айтсаң жакшы эмес чочконду да жараткан кудай таалам баардыгын жараткан сени жараткан баарын жараткан уурун жараткан урматтуу бир тууганым бирок ошентип айткан адепсиздик болот дагы кудай таалам айтып аткан дайыма жакшы нерсени кошуп айтыш керек пайгамбарыбыз алейхисаламдын дубасында келет лаббайка ва саадейк والخير كله في يديك والشر ليس إليك имам абу дауд рыбаят кылган хадисте пайгамбарыбыз кээ бир убактарда намазды баштаганда бир субханек окугандай ушул дубаны окучу экен лаббайка ва саадейк вал хайру куллуху фи ядейк ва шарру лайса илейк бул деген сага кулду куруп келдим кудайым мен кулчулук кылып келдим жакшылыктын баары сенин колуңда жамандык сага эмес сага тиешелүү эмес дейт жамандык сага тиешелүү эмес деген жамандык кудайым өзү жараткан урматтуу бир тууганым бирок адеп акылак андай эмес мунун мааниси жөнүндө ибн расир айтат бул деген сөз
жакшамандык менен Кудай Таалага жакындай албайсың. Кудайдын ыраазылыгын жамандык менен таба албайсың. Жамандык сени бийиктикке көтөрбөйт. Бийиктикке көтөргөн бул жакшылык амал, жакшылык, жакшылыктуу сөз жана жакшылык иш деди. Демек ушул сөз урматтуу бир тууганым Кудайга мактоо айтканда мактоо айтыш керек. Билесизби? Адамдарга сөз сүйлөгөндө адамдарга жага турган сөздү сүйлөө талап кылайыктуу болот. Бул кошоматчылык эмес. Бул ислам талап кылган акыл эстүүлүк. Сөзүмө бир окуя дали келтирейин. Илгерки өткөн заманда бир падыша түш көрүп, түшүндө мүшкүл иш көрүптүр. Түшүндө тиштеринин баары түшүп, мүлкү эле калыптыр. Кийин өлкөсүндөгү, өлкө аймагындагы бардык түш жоруучуларды алып келип, түшүңөрдү жоруп бер десе айтыптыр, баары айтыптыр, тууган уруктун баары өлүп, өзүңүз артында какпаш болуп жалгыз калат экенсиз деди. Кандай жаман сөз. Какпаш деген сөз кандай жаман сөз. Анан ал адам жанагы бардык түш жоруучулардын башын алып, анан түшкө дагы деле чыга албайт, анткени түштү кантип жорсоң ошондой болот деген ынаным болгон үчүн, анакыр түш жоруп турган бирөө барбы десе, бир абышка калды, уялыс деле карып калды, чыга албайт үйдөн деди. Алып келгиле деди. Падышанын сөзү сөз, чоңдун көчүгү тегирмен айландырат деген кеп бар, эмне кылат алып келет. Сурас айтат, урматтуу падышам, сиздин бактыңыз бийик, зоолоңуз тоодо экен. Анткени сиздин өмүрүңүз узун болот экен. Сиз бардык туугандардын арасынан өмүрү эң узун болуп, узак өмүр жашаган сиз болот экенсиз деп жооп берди. Падыша буга төө көтөр алгыс алтындарды, нарларды берип сыйлады. Эмне деген сөз? Экөө тең бир маани. Бардык болуп падыша алгыз калат. Бардык болуп падышанын өмүрү узун болот. Көрдүңүзбү? Бир эле сөз, бир эле маанини кантип айтып берүү керек деген сөз урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн адамга жага турган сөздү айтканды билиш керек. Бирок бул кошоматчылык эмес, балким бул туура сөздү кантип айткандын жолу. Мына ушул дипломатия, мына ушул шарият, мына ушул хикматтуулук урматтуу бир туугандар. А биздин кыргыздан да эмес, бизде туура айта турган болсо, сөзсүз одоно мындай бир түрүн тандап алыш керек. Сен деп айтыш керек, кыйкырыш керек, оозуна түтүн чыгып кетиш керек, ак үйдөн чыгып аткан катындарды жулмалаш керек. Ошентип барып чындык айтылыш керек да. Чындык айтылганда биз ушинтип чыркырап барып, кыйкырып барып, анан тиги ашуудан ашып түшүп барып айтыш керек, жок андай эмес. Ошол чындык, ошол акыйкат жага турган жакшынакай жылуу сөз жылан дийинден чыгарат дегенде айтылыш керек. Бул элибиздин наркы каадасы. Болбосо биз майдаланып кеттик урматтуу. Эмне десем чындык сүйлөп атам деп. Жок, сен чындык сүйлөп атасың, бирок чындыкты сен бузуп сүйлөп атасың сен. Чындык таасир бербей турган кылып сүйлөп атасың. Чындык таасир бере турган өзүнүн убагы бар, сөзү бар. Бул сөз ылайыктуу айтылынган учурларда. وحصل الاوقات واعرف ما يذهب به ليلك ونهارك жана убакытты үнөмдөп кал. Убакытты үнөмдөп, убакытты экономдоп кал. Түнүң менен күнүң сени алып кетип атканын бил дейт. Азыр турсаң урматтуу бир бычак алып келипти, бирөө кулагың учунан кесип алды. Бирөө мурдуңан кесип алды, бирөө колуңан кесип алды. Ошентип отуруп сен түгөнгөнгө чейин кесип бүтүшөт. Албетте тырмактан канча эле берсең деле барып барып олтуруп жанагы жок болуп кетет тырмак. Ал эми жана жуунганда кирип чыккандай кылып жышынып олтурсаң деле барып барып олтуруп дененин бардыгы кетип калышы мүмкүн урматтуу бир тууганым. Ошол сыяктуу биздин өмүрүбүз бир бүтүндүк, ар бир кеткен саат, ар бир кеткен күн, ар бир убакыт өмүрүбүздөн кертилип кетип атат. Өмүрүбүз бир бүтүндүк. Ошондон күн өткөн сайын биз жанагы сабист ураганда кырт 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 деп кесип кесип таштап атабыз. Күндөр менен түндөр биздин өмүрүбүздү кесип алып кетип аткан. Ошон үчүн бул бизге берилген аманат урматтуу бир тууганым. Биздин чөнтөгүбүздө жарыбаган бир 100 сом болсо көк тыйындар менен. Ошол тыйындардын бардыгын үнөмдөйбүз. Ошолорду эмне кылабыз урматтуу бир тууган? Эмне сактайбыз биз тыйындардын бардыгын? Бир тыйын, үч тыйын, беш тыйынды жоготкубуз келбейт да. А бирок биздин бир күндүгүбүз балким 1000 сомдон кымбаттыр. Балким биздики 2000 сомдон кымбаттыр урматтуу бир тууганым. Аны үнөмдөбөйбүз. Тыйынды жоготкубуз келбейт. Чөнтөккө салабыз, а бирок убакытты көчөгө таштап коебуз. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, келгиле аракет кылалык. Мындай кылганыбыз таптакыр туура эмес. Күнүбүз менен түнүбүз биздин өмүрүбүздү алып кетип аткан нерсе болуп эсептелет. Мына ушул жерден эртең иншаалла улантабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Кудай Таалам бардыгыбызга өзүнүн жакшылыгын берген болсун.